Шериктештиктин балдары эл аралык форуму Кыргызстанда 3-жолу өтүп жатат. Форумдун ичине педагогтор менен КМШ парламенттеринин эл өкүлдөрү катышты. Быйылкы жыйындын күн тартибиндеги негизги маселе — улуу жеңиштин 70 жылдыгы. Отурумдун катышуучулары бул ирет маанилүү маселе көтөрүлгөнүн белгиледи. Бул багытта балдар да даярданып келген. Форумдун алкагында КМШ өлкөлөрүнөн келген балдар ар бир тематика боюнча идиректүүлүгүн көрсөтө алышты. Алар согушту ар бир доорго бөлүп, маалыматтар менен бөлүштү. Бабаларыбыз жоокердик жолунда интерактивдик карта, эрдик эстен кетпейт марафону, жеңиштин күндөлүгү муундардын маеги фестивали жана өткөн чактын жолдорунда адабий кечеси өттү. Ошону менен бирге видеороликтер жана көргөзмө уюштурулду. Самые большие общечеловеческие. Биз балдарыбыздын көкүрөгүнө сүйүү, жакшылык, эрдик, намыс деген түшүнүктөрдү сиңиришибиз зарыл. Алар биздин тарыхыбыз, маданиятыбыз бирекенин, биздин мамлекеттер ынтымактын, биримдиктин жана достуктун негизинде фашизмди жеңгендигин ар дайым эстен чыгарбашы керек. Кыргызстан сделал великолепный подарок. Бул иш-чараны колдоого алган жогорку кеңешке ыраазычылык билдирем. Форум ийгиликтүү өттү. Балдар форумдун күн тартибиндеги маселелерди гана талкуулабастан достошуп баарлашканга да жетишти. Эл аралык форумдун алкагында жогорку кеңештин төрагасы Кыргызстанга келген Орусиянын мамлекеттик думасынын депутаты Николай Иванов менен Беларусьтун улуттук жыйынын өкүлдөр палатасынын депутаты Вадим Дивитовскийди кабыл алып жыйынга катышкандыгы үчүн ыраазычылык билдирди. Асылбек Жээнбеков КМШ өлкөлөрүнүн элдеринин ыйык милдети улуу жеңишти эстен чыгарып ал тууралуу маалыматты кийинки өсүп келаткан муунга өткөрүп берүү экенин белгиледи. Меймандар өлкөлөр ортосундагы биримдик менен ынтымакты бекемдөөгө багытталган бирдиктүү иш-чаралардын маанилүү экендигин баса белгиледи. Муну менен катар КМШ өлкөлөрүнөн келген балдар маданий агартуу иш-чараларына катышып, чыгармачыл чеберчиликке таалим алганы белгиленди. Нургүл Жумабекова, Тимур Сыдыгалиев, Коомдук 1-канал.